Мына ушуну алтын локация деп дагы айтсак болот, туугандар. Бул жакта өзүңүздөр көргөндөй эле драма театр, Сулайман Тоо, анан бул жагы Дом-Быта, Ош ПС, бул жагына Татанга кетесиз. Кааласаңыз, бул тарапта Келечек, Макаренколор, баардыгы ушул жерде жайгашкан. Эң жакшысы, туугандар, күн баткыча үйүңүзгө күн нуру сонун болуп, жылуулук чачып турат экен. Эми жалпы аянтына келе турган болсок, 60 метр квадрат, туугандар. Азыр биз конок бөлмөдө турабыз. Кааласаңыздар, спальня кылсаңыздар болот. Экинчи бөлмөгө келе турган болсок, бул жак кухня, туугандар, көрүп атасыздар. Мына өтө сонун кылып кухняны жайгаштырып койсоңуздар, бир гана ремонт, анан кийин мебель жетишпейт. Азыр мынакей ремонт буюрса, бул бизнес хаус куруп туруп, ушул домду ремонтту 1-2 айдын ичинде толук элдерге тапшырып берет экен, туугандар. Көчө тараптарын бир катар кылып, жакшы локацияларды өзүңүздөргө көрсөтүп койдук. Эми буюрса, сиздерге жагат деген ойдобуз. Эми баасына келели, туугандар. 1 метр квадраты 1000 доллардан экен, туугандар. Бир аз кеми бар, анан сүйлөшүү жолу бар экен, туугандар. Кимде ким ушундай сонун болгон бир бөлмөлүү батир алам десеңиздер, ушул видео сиздер үчүн. Анан бул жерге келсек, душ, анан ажаткана мына ушул жакта экен. Санузелдер өздөрү көрүп атасыздар, э. Негизи аябай чоң кылып салыптыр. Кирип келгенде моундай сонун болгон бронь эшик. Мен силерге бронь эшиктен да көрсөтүп коеюн, туугандар, келиңиздер. Мынакей бронь эшикти көрүп атасыздарбы? Калыңдыгы дагы бир карыштай эле, аябай калың экен. Бир эмес, үч жерин кулптай турган жерлеринен бери бар экен, туугандар. Көрдүңүздөр, биз колдон келсе бир катар силерге информация алып бердик. Мен азыр үй ээсинин телефон номерлерин жазып коем, сиздер өзүңүздөр жазыңыздар, байланышка чыгыңыздар. Эң башкысы, булар, туугандар, алып сатарлар эмес, өзүбүз дыйкандар. Баарыбыз эле билген Ош шаарында популярный чайканалар, бул Улук Ата семейныйди билесиздер, туугандар. Мына ушуну ориентир кылып алып туруп келе бересиздер. Биз турган жер Аскар Шакирова көчөсү. Бизнес хаус курган, туугандар, строительный компания. Мына жалпысынан ушул домду куруптур. Жалпысы 15 этаж экен. Сатылып жаткан бир бөлмөлүү бул төртүнчү этажда экен, туугандар. Биз ичкери кирели дагы, силерге соңку обзор кылып көрсөтүп берели. Өздөрүңүз төшөп алсаңыздар болот, туугандар. Бир бөлмөлүү квартира алам десеңиздер, туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Эң башкысы, каналга катталганды унутпаңыздар.